Баракату. Кутман кушубак күнүңүздөр, урматтуу Ноокат 24 катталуучулар. Бүгүн биз мынау Кадам, Баткен областы, Кадамжай районунун Халмиян айылынын айыл өкмөтүнүн Ынтымак айылында бир тууганыбыз ооруп калган экен. Ошол жерге жардам бериңиздер деп суранабыз. Бизден алыстабай лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, урматтуу туугандар. Көлдү көптү көрсө көл болот демекчи, көлдөн тамчыдан деңиз курулат да, урматтуу туугандар. Ошон үчүн бизге азыр кичине да жардамыңыздарды берип койсоңуздар, жакшы болот экен. Бул жерде бир тууганыбыз Туркияга барып операция болуш керек экен. Пулу 15 000 доллар кетет экен. Ошого каражаты жетишсиз болгондон бизге кабарлады. Биз азыр жардам берип, ютубка чыгарабыз, иншалла. Ошондон кабар неме кылсаңыздар болот. Телефон номерларын жазып, неме кылып чыгарып коебуз. Ошол жерге келдик, ошол жерден маалымат алып беребиз сиздерге. Бизден алсаңыздар, лайк басыңыздар, урматтуу туугандар. Мына ушул байке экен, жатат. Баткен областы, Кадамжай районунун Халмиян айыл өкмөтүнүн Ынтымак айылы деди. Ошол жерден азыр сиздерге өзүнөн сурап неме кылабыз. Кел, келип. Ассалому алейкум. Катуураак сүйлөй бересиз, урматтуу тууганым. Тамагым да бүтүп калат. Ошо башта укол бар дейт. Мына Бишкек, Россия, Ош көз жетпей турат. Бир гана Түркия дейт да. Түркия азыр срочно. Урматтуу тууганым, мынау аял болот экен. Ушул эжеден өзүнөн маалымат алып, неме кылсак болот. Өзүңүз тааныштырып, неме кылып, кеңири айтып кете бериң. Менин Кайрыл. атым Абжапарова Замира. Күйөөм ооруганга 3 жыл болуп калды. Азыр мына күч алып калганына бир ай болду. Бир жагы, сол жагынан тартып калды да. Башында укол чоңоюп кетиптир дейт. Эми ошого Туркияга барып эме кылса болот деп, ошондой дешип атат. Катуураак сүйлө, катуураак сүйлө. Врачтар бул жерде операция кыла албайбыз дешти. Ошого эми Туркияга аракет кылып атабыз, кудай кааласа. Ошол опколдун чукур жерде жайгашкан, ствол деп коет экен, ошол мээнин чукур жеринде жайгашкандыктан, муну врачтар ала албайбыз деп, операция кыла албайбыз деп, Россиядан келген врачтар дагы ошондой дешип, эми Туркияга сунушташып атат. Азыр эми кудай кааласа, каражат жетип калса, Туркияга барып лечение кылдырып келсек, жакшы болмок. Канча сом кетет экен? 12 000 кетет деп, ошондой 12 000 дешип доллар. атат. 12 000 кетет деп. Ошол анан кийин элге кайрылып койсоңуз болот. Телефон номерларды чыгарып, немеге чыгарып коебуз. Ошол анан, урматтуу туугандар, бул аке Баткен областынын Кадамжай районунун Халмиян айыл өкмөтүнүн Ынтымак айылы дедиңизби? Ынтымак айылында жашайт экен, урматтуу туугандар. Беш баласы бар экен, алты баласы бар экен, кечиресиздер. Ушул акеге жардам берип коюңуздар. 3 жылдан бери ушул оору менен ооруйт экен, караңыздар. Алла эч кимге оорулук кылбасын. Көлдөн деңиз, тамчыдан көл болот демекчи, бир сомуңуздар аябай колуңуздан келсе, жардам сунуп коюңуздар, суранабыз сиздерден, сураныч, урматтуу туугандар. Биз эми эмне кылабыз, дубадан башка айла жок. Ушул акебизге жардам берип сурап койсоңуздар, жакшы болот деп. Биз азыр телефон номерларын чыгарабыз. Анан Ноокат Кабар 24 каналы дайыма сиздердин кызматыңыздарда. Ушундайларга жардам берсек, биз кандайларга жардам беребиз? Караң, 3 жылдан бери жатат экен акебиз, аппаратта жатат экен. Аялы алты баласын таштап, өзү карап атат экен. Алла ыраазы болсун бул карындашыбызданчы. Эми чындыгында эч кимдин башына оору түшпөсүн, туугандар. Эми ушу 1 сом, 2 сомуңуздарды аябай. Мен азыр картасын чыгарам, анан немесини чыгарам, телефон номерларын чыгарам. Ошентип өздөрүмө байланышып неме кылсаңыздар болот. Бизге бир тыйыныңыздардын кереги жок, урматтуу туугандар. Бир сомуңуздардын кереги жок магачы. Мага кудай кааласа, Алла берет, иншаллах. Ошол номерлерин жазып чыгарып коем, иншаллах. Өздөрү менен байланышып неме кылсаңыздар болот. Дареги Түлөкөн району, Эне Сайдын аркасында частный больницада экен. Канча күндөн бери жатасыздар? 3 күн, бүгүн 3 күн. Бүгүн 3 күн болуптур. Караңыздар, урматтуу туугандар. Бул акебиздин 10 күн немеде жүрдүк, больницада место жок дешип, Ошко апардык, Кызыл-Кыяга апардык. Акыры айлабыз куруп, Кызыл-Кыядан мындай күнүмдүк эле уколдорду алдырып, анан кечээ мына городской больницага келип, ошол жерден анан бул жака которулдук да. Алла ыраазы болсун. Бул акебиздин алтыта баласы бар экен. Алтыта баласыга ырайым кылып, ушу 1 сомдон, 2 сомдон болсо да, адамдар 1 сом, 2 сомдон берсе да, көбөйүп калат, урматтуу туугандар. Бир күн обед кылбай койсок, эчтеке болбойт. 1 кило көч жебей койсок, эчтеке болбойт. Ушу тууганыбыздын өмүрүн сактап калайлы, туугандар. Сиздерден сураныч, Аллахтын ыраазылыгы үчүн жардам кылыңыздар. Дагы айта турган, элге айта турган сөзүңүз барбы, жокпу? Кайрыла турган. Сүйлөп коюң. Эми ошо элге кайрылуубуз, кичине жардам кылса. Ыйлабаң, ыйлабаң, ыйлабаң. Ыйлабаң, жакшы болот. Ыйлабай сүйлөй бериң. Кудай кааласа, баары жакшы болот, кудай кааласачы, иншаллах. Ыйлабай сүйлөй бериң. Ушу, урматтуу тууганым, мына дейт да, оору касал эмес дейт да, касал баккан касал дейт да. Ошон үчүн бул тууганыбыздан, карындашыбыздан, сүйгөнүн ыйлап атат да. Караңыздар, Россиядан келип, алты баласын таштап, өзү күйөөсүн карап атат экен, туугандар. Жардам берип коюңуздар, сиздерден сураныч, Аллахтын ыраазылыгы үчүн. Бүгүн, кудай кааласа, иншаллах, неме кылып, картасын чыгарабыз, телефон номерларын чыгарабыз, байланышсаңыздар болот, урматтуу туугандар. Бизден алыстабаңыздар. Лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатуху демекчимин. Ушу менен коштошобуз. Карындашым, сөз жок, сөз барбы, жокпу? Айтып коюң. Ыйлабай айта бериң. Баары жакшы болот, кудай буюрсачы, кыжаалат болбоң. Ушу ыйлап атат, караң, тууганым. Бул өзү карындашыбыз 3 күндөн бери, 3 жылдан бери күйөөсүн карап келип атат экен. Таксыр, атыңыз ким болот, аке? Мыктыбек. Мыкты. Канчанчы жылкы болосуз? 83. 83-жылкы болот экен, досубуз экен. Караңыздар, Мыкты эке, бир жакшы ушу ооруну Алла Таала шифасын берсин эми. Алла Таала шифасын берсин, Аллахым сакайып кетет, иншаллах, кудай кааласачы. Кыжаалат болбоң. Рахмат. Баары жайында болот, кудай кааласа. Иншаллах, бүгүн Ютубка чыгарам, Аллах насип кылса. Адамдар сиздер менен байланышат. Номерлерин жазам, карталарын коем, иншаллах, өздөрү менен байланышасыздар, мага бир тыйын кереги жок. Мен өзүм тотобой, ушул өзүм карындашым неме кылып, кудай кааласа, сиздерге маалымат берип турабыз, сакайганынчы Туркияга, Туркиядан болсо деле алып, түз алып көрсөтүп турабыз, иншаллах. Бизден алыстабаңыздар. Урматтуу Кыргызстан туугандар, мына Баткен областы, Кадамжай району, баардыгы туугандар, ушу досубузга жардам берип коюңуздар, сиздерден сураныч, Кыргызстандын бүт өлкөсүнөн көрүп жаткан туугандар. Эми айта берсе, сөз көп да, урматтуу туугандар. Ошон үчүн баарыңыздардан суранабыз. Тамчыдан деңиз курулат дейт. 1 сомдон 2 сомдон сайын топтолуп калат, урматтуу туугандар. 12 000 доллар чакан эмес. Бул өзү карапайым калк үйдө эле жашайт экен, карапайым калк эле экен. Урматтуу туугандар, ошон үчүн сиздерден сураныч, аппаратта жатат экен. Ошон үчүн неме кылып, жардам берип коюңуздар, суранабыз сиздерденчи. Алла ыраазы болсун. Ушу менен сиздер менен коштошобуз. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатуху демекчимин. Сак болуңуздар, аман болуңуздар, эч ким оорубасын. Чымчыктын баласы деле оорубасын, урматтуу туугандар. Азыр картасы менен номерин жазып коебуз. Анан сиздер менен байланышабыз.